Салам достор, бул сабакта силер менен Flexbox'торго киришүүнү баштайбыз. Бирок сиздерге ушул Flexbox'ту кененирээк түшүнөрдөн мурда биз практикада алардын колдонулушун бир сыйра карап, анан ошолорду билип алгандан кийин кайсы бир слайдтардан ушул Flexbox'ту кантип колдонуу керек экендигин көрсөтүп өтөбүз. Эгер биз биздин проектибизге көңүл бура турган болсок, Flexbox'торду түшүнүү үчүн же болбосо биз баштапкы этаптагы практикалык мындайча айтканда түшүндүрмө үчүн биздин проектибиз туура келбейт. Ошондуктан биз Flexbox'торду үйрөнүүдө кайсы бир өзүнчө файлдарды, өзүнчө баракчаларды манипуляциялоо аркылуу ошолорду үйрөнөбүз. Ал үчүн достор, бизге жаңы файлдар талап кылынат. Башкача айтканда, сиздер билесиздер, эң биринчи мурунку сабакта сиздер GitHub аркылуу кайсы бир кодду загрузка кылгансыздар. Эгерде мен мисалы ушул көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу өтө турган болсом, мен GitHub сайтына барып келип түшөм. Анан бул жактан көрдүңүздөрбү, сиздерде эң башында жүктөгөн HTML негиздери деген папка бар, жана андан кийин CSS layout файлдары деген папка турат. Анан сиздер ошону код деген жерди басып туруп, download zip'ти басып, өзүңүздөрдүн компьютериңиздерге жүктөшүңүздөр керек. Эгерде биз аны азыр показать в папке дегенди баша турган болсок, мисалы Chrome браузеринде көчкөндөн кийин биз өзүбүздүн мындайча айтканда файлдуу структурабызда, азыр мен көрсөтөм ал окнону, төмөндөгүдөй zip файлды көчүргөн болобуз. Башкача айтканда, сиздер файлды ушул zip файлды кайсы жерге көчүргөн болсоңуздар, ошол жерге барып, муну распаковка кыласыздар дагы. Анан анын ичине барабыз дагы ушул үчүнчү CSS layout файлдары дегенден CSS grid жана Flexbox дегенди алып туруп, копировать этебиз достор. Анан аны биздин проектибизге кошуп, paste иштебей жатат негедир. Мындай кылсак да болбой жатат. Анын үчүн келиңиздер мындай кылалык. Drag and drop менен кылыш керек экен. Эгерде бул экөөнү тандап туруп, же болбосо бирден деле алып келсеңиздер болот. Ошентип копирование кылсак болот. Grid'ти таңдалып алып келебиз. Анан биз билебиз, мисалы азыр браузерге биздин проектибизге бара турган болсок, ал жакта ошол блок, чакырыктар, Flexbox, CSS grid деген мисалы меню пункттар бар. Келиңиздер, биз эми ушул Flexbox'ту басканда, биздин ошол Flexbox деген атайын мисал баракчабызга баргыдай кылалык. Биз ушунун негизинде азыр Flexbox'ту үйрөнүүнүн эң башкы кадамдарын таштайбыз. Анын үчүн мен index файлга, index HTML'ге барам дагы, навигациялар аныкталган элементтерге барып, ушул href'ке Flexbox HTML'ды көрсөтөм. Кечиресиздер, бул чакырыктарга эмес, Flexbox'тун ичине туруш керек. Андан кийин CSS grid'ти тандайбыз дагы, баарын сактап туруп, биздин баракчабыз live сервердин жардамы менен өзү жаңыланып калды. Эми биз ушул Flexbox'ту баса турган болсок, ушундай баракчага келип түшөбүз достор. Анан биз ушунун негизинде силер менен башкача айтканда биздин проекттен бир аз изолированный баракчада ушул Flexbox'торду карап өтмөкчүбүз. Достор, биз экранда ушул Flexbox'тун көрүнүшүн көрүп алгандан кийин келиңиздер анын кодуна көз чаптыралык. Анын үчүн мен ушул Flexbox HTML'ге барам дагы. Ал жакта биздин ушул body'нын ичинде div деген контейнер элементин, аталык элементинин ичинде бир нече ар кандай, мындайча айтканда, арткы түскө ээ болгон блоктор же болбосо элементтер жайгашкан. Аны биз ушул CSS стилдерди карап ынансак болот. Кайсы бирөө көк, жашыл, сары болуп боелуптур достор. Анан биз Flex'ти колдонуп баштагандын эң жөнөкөй жолу төмөндөгү команданы жазышыбыз керек экен, же болбосо стилди. Анын үчүн силер билген display деген сыпатты жазабыз дагы. Ага биз Flex деген маанине бере турган болсок, азыр карап тургула, эгер мен сактай турган болсом кодду, биздин блоктор өйдөдөн ылдыйды карабай арты артынан тизилбестен, солдон оңду карай арты артынан тизилип калды. Биздин экран бир аз кичигирээк болуп жатат достор. Келиңиздер, ошон үчүн биздин 100% экен, биздин фонт сайзды бир аз кичирейте кетелик. Келиңиздер, 35ке алмаштыра турган болсом,
Байкадыңыздар достор, келиңиздер муну 30га алмаштырып койдум сиздерге баягы мисалды жакшылап презентация кылыш үчүн. Эгерде биз байкай турган болсок, ар бир блог анын туурасына карата контент канчалык орунду ээлей турган болсо, ошончолук орунду гана өзүнө керектүү болгон орунду гана ээлейт экен. Анан ушул биздин элементтерден кийин ушул боз арткы түс менен боелгон биздин контейнер ашык болуп калып, ушундай абалга келип жатат. Анан барыңыздар байкай турган болсоңуздар, ар бир элементтин боелушу үстүдөн ылдыйды көздөй толугу менен боелуп жатат достор. Мунун негизги себеби төмөндөгү жатат достор. Мисалы биздин элемент 3 деген ушул CSS деген элементибиздин height деген сыпаты 150 пикселге аныкталган. Ошондуктан кайсы бир контейнер же болбосо аталык элементтин ичиндеги туунду элементтердин бирөөсүнө кайсы бир height сыпаты берилип, жана ал height деген сыпаты эң жогорку боло турган болсо, бардыкынан ошондо биз биздин контейнердин ичиндеги элементтер ошол бийиктикти же болбосо узундукту алып калат экен. Эгерде мисалы биз ушул height өчүрө турган болсок, комментарийге алып, анда байкасыздар достор, алар узунуна карата канчалык контентке жараша канчалык орун керек болсо, ошончону гана ээледи. Эгерде муну кайра ордуна келтире турган болсок, бардык элементтер демейде 150 пикселдик узундукту алып калды. Мындан кийинки дагы кызыктуу нерсе достор, азырынча демейде ушул элементтер үстүдө жайгашып турат. Башкача айтканда, ушул аталык контейнердин эң үстүнкү бөлүгүнө барып жабышып калды. Биз аны ошол жүрүм турумду башкача кылып дагы оңдосок болот. Анын үчүн ошол аталык контейнерге барабыз дагы, ал жактан төмөнкү жаңы сиздер үчүн жаңы болгон сыпаттарды колдонобуз. Анан достор, дагы айта кетип турчу нерсе, бул сабакта биз жөн гана мындайча айтканда үстүртөн карап өтүү кылып жатабыз Flex темасы боюнча. Анан кийинки сабактарда биз тереңирээк атайын бир слайдтарды колдонуу менен ушул теманы катырып өтөбүз. Келиңиздер достор, биз азыр ушул элементтерди вертикалдык окко карата центрлеп өтөлүк. Анын үчүн align items деген сыпатты жазабыз дагы. Эгер аны биз center деп аныктай турган болсок, көрдүңүздөрбү, биз баягы узундук бербеген блоктордун бардыгы, ошондон сырткары блоктордун бардыгы ушул аталык контейнерге карата вертикалдык ок боюнча ортого жайгашып калды. Бул центрден да башка төмөндөгү маанилер бар, кызыктуу достор. Эгерде мен бул жака start, flex start деп аныктай турган болсом, ал үстүнө барып жабышып калат. Же болбосо flex end дей турган болсок, ал эң астына келип түшүп калат дагы. Ушундай жүрүм турумду биз flexтер менен өтө татаал коддорду жазбастан, баягы биз мурун float'та өткөндөгүдөй татаал CSS коддорду, мындай түшүнүксүз нерселер жазбастан, flex менен өтө жеңил жол менен ушундай максатка жетсек болот экен. Келиңиздер, муну кайрадан центр дегенге келтирелик, бирок эгерде аз центрга келтире турган болсом, бул ошол ортого келип калат. Бирок эң башында билесиздерби, бардык элементтер мындай үстүдөн ылдыйга созулуп, ошондой боелуп калган болчу, эч кандай центрлөө ишке ашпастан. Ал ошол атайын демейки stretch деген, мындайча айтканда по умолчанию болгон stretch деген сыпаттын маанинин айынан ошондой абалга келип калган болчу. Келиңиздер, биз азыр муну кайра центрга алып келелик. Бул биз азыр кылып жаткан нерсенин бардыгы достор, бул вертикалдык окко тиешелүү болду. Эми келиңиздер, биз ошол горизонталдык ок боюнча буларды дагы центрлеп, ары бери жылдырып ойноп көрөлүк ошолор менен. Ошол максатка жетиш үчүн төмөндөгү сыпатты колдонсок болот. Бул justify content деген сыпат. Ал жактан мисалы center деген маанини бере турган болсок, азыр карап туруңуздар, биздин элементтердин жайгашуусу өзүнүн аталык контейнерине карата ортого жылып жайгашып калды. Эгерде мен бул жака дагы центрдан башка маанини бере турган болсом, мисалы келиңиздер, space between деген бар. Space between бул ошол аралардын ортосунда кайсы бир боштукту коюу дегенди түшүндүрөт. Англис тилинен кыргызчага которсок, эгерде муну сактай турган болсом, көрдүңүздөрбү, ар бир элементтин ортосунда, башкача айтканда, биринчи элемент менен акыркы элемент сол жана оң жакка жабыштырылат дагы. Анын ортосунда калган туунду элементтер, мындайча айтканда, бири-биринен
тең аралыкта жайгашып, өзүнө кайсы бир боштук алып көрсөтүлүп калат экен достор. Андан кийин дагы башка, мисалы flex end дей турган болсок, бардыгы барып оң жакка жабышып калат. Эгерде flex start дей турган болсок, булардын бардыгы барып кайра сол жакка жабышып калат. Бул достор негизи азыр жөн гана мисал болуп өттү. Буюрса кийинки сабактарда мындан дагы тереңирээк дагы башка сыпаттар менен ушул Flexbox'ка тиешелүү болгон терминология менен таанышып өтөбүз. Эгерде азыр бул сабакта корутундулай турган болсок, биз Flex'тер аркылуу мурун float'тун жардамы менен кылган нерселерди алда канча оңой жол менен жасап өтсөк болот экен. Бул Flex'тин эң негизги, мындайча айтканда, колдонгон сыпаттары жана маанилери болуп өттү. Кийинки сабакта биз бул боюнча, мындайча айтканда, теориялык лекция өтүп, теманы кененирээк карап өтөбүз.